Hurmatlı Maşına Keç kanalın görüşçüleri. Ben Adat Dağdayla şu avtouna pazarından kaytıp çatıp yol çetindeki avtounalardı tartıp keteyin. Şu malumatı toluk yazılgan je iyesi janda turgan avtounalar tarta ketemin. Çekeden tartmanga mümkünçülük yok. Sebebi kebirkiler jölle sayınka katar ile koyup koyuşat avtounasın. Je kebirkiler malumat kağazında toluk yazışpayt. Bağların yazışpayt ayrıca. Жаңыдан көріп отқан көрүүчүлөргө айта кетейин, сиздер Машина Кеч каналын көрүп жатасыздар. Бүгүн 28-июнь 2020-жыл, апта күнгө жекшемби. Биз Ош шаарындагы Жапалак автоунаа базарындабыз. Тагыраак айтканда, ушул жол Ош жана Арабан трассасы болуп кетет. Өлкөнүн ортолугунда. Мына байкап турганыңыздардай эле, мына 07-де баары жазылган. Маалымат кагазында бир гана баасы жазылган эмес. Ушундай автоунаалар көп. Honda Step Wagon. Patspada. 2005-жылы чыгарылган объему 2. Эсин байланышына бере. Баасы 380 000 сом. Almaşu yoldoru da varken malumat kağazında Honda Fit avtounasında de. Matiz'ge dağı o. Matiz 2'ge üstü akçasını koşup verse. Anaki salonda tartı koyulan da. Bagajları menen buna. Ha, üstü de bagajınlık da jasalgan kendine buna ki. Buna knopka menen açılıp javulat içine. Doğru. Buna mine ana kadar tartıyorum. Мынакей арка жагында мүмкүн болушунча тартып атам. Ракурс алып. Mitsubishi Space Star. 2004-жылы чыгарылган. Пробеги 189 000 км. Объему 1.8, коробка механика. Ушундай кылып маалымат кагазында жазылса го, кандай жакшы болот эле. Баасы 220 000 сом. Мынандай дагы кышкы эки дөңгөлөк дагы бар экен. Ушуну кошуп бересиңер да? Кеми бар дейт. Баасы сөз кеми болот. Бизде Ошто айрыкча бир гана эле ушул айтылыш баасы менен токтолуп калбайт. ВАЗ 2107. Тез арада сатылуусу зарыл экен. 2010-жылы чыгарылган, объему 1.6. Баасы 95 000 сом. Алды жагынан да көрсөтүп коелу. Мына салону дагы. Мына 95 000 деп койсуңар, жигиттер. Канча берип бересиңер? Азыр мен Машина Кези каналынан кардарлар чыгып калышы мүмкүн биздин каналдан дагы. Тоготор жерин айтып коергиле. Канча? 10 000 түшүп бересиңер, жакшы. Мынакей куттуңар, көрдүңөр. Кызыксаңыздар чалгыла. Инжектор, а? Өзү негизи жол жээнде турган автоунаалар салыштырмалуу негизги базарга караганда арзандыраак айтышат. Мо Mercedes-Benz E-класс 1989-жылы чыгарылган, объему 2, коробка механика, эсин байланыш номери. Паузага басып шашылбай жакшы терип алсаңар болот. Кызыккандар салонун ичинде көрсөтүп коеюн. Баасы 150 000 сом айтылыш баасы. ВАЗ 2107. 2011-жылы чыгарылган, объему 1.6. Баасы 130 000 сом. Эсин байланыш номери 507-07-9500. ВАЗ 2107. 2006-жылы чыгарылган, объему 1.6, баасы 120 000 сом. ВАЗ 2106. 2000-жылы чыгарылган, объему 1.6. Эсин байланыш номери. Мынандай люк жасаптыр, атайын коюлуп. Электромагнит.
Электро пакет дейт. Аз көрсөтүп калчу, 4 өтөңбү? А, мына жагында экен, мына айнек көтөргүчтөр ошондой электрик көтөрүлөт экен. А, баасы 70 000 сом кеми бар дейт. Матиз 1. Yekimin bir Eysin baylanış numarı Karokka mekanika Bağası 90 bin som de Kemi bar Salonun için görsatı koyayım Lanos Lanos 1 1997 yılı çağırılan abiyomu 1.5 bağısı 85 bin som VAZ 2106 2003 yılı çağırılan abiyomu 1.6 gaz benzin gaz jabdığı da varken esim baylanış numarı bağısı 90 bin som da otat. Мындай литый дисктер деген балондор 4-4 тең кышкы. Матиз 2. Кагазында эсин номери эле жазылып турат, калганын 12 сурап билип беремин. 2005-би? Өзбекстан экенин да? Так, жөнөкөй эле комплектацияда окшойт, а? 120 000 сом. Audi 100 седан 1989 жылы чыгарылган, объёму 2.3. Коробка механика, баасы 80 000 сом. Эсин байланыш номери 770 18 07 00. Daihatsu Terios. Ушундай машинаны өз биринчи жолу көрүшүм. 1999 жылы чыгарылган коробка механика объем 1.8 беле? 1.3 1.3 газ бензин дейт эс заводской газ ба? Заводской газ мына заводтон чыккан газ жок установка алган эмес бекен мына жерде датчиктер турат пробеги 323 000 километр көрсөтүп атат канчада отасы эми 250 000 байланыш номериңизди айтып коюңуз 73. А, мыналар бу? Ушу үчө, а? Ооба. Мына паузага басып, жакшыраак терип алсаңыздар болот. Mercedes Benz 190. 1989 жылы чыгарылган, объёму 1.8, эсин байланыш номери 706 21 60 09. Баасы 110 000 сомдо атат. ВАЗ 2110 110 десятка. А 1999 жылы чыгарылган эсин байланыш номерлерин жакшыраак көрүп алыңыздар. Объём 1.5 баасы 90 000 сом деп жазып койгон кагазында. Жок, мына алдын эле көрсөтөбүз. Айдоочу жакты. ВАЗ 2105 российский номер экен. 2006 жылы чыгарылган инжектор, объёму 1.6, эсин байланыш номери 222 коду менен 300021. 100 000 сом кеми барбы? Кеми бар дейт эси. Мына салону. Российский номер де дедик, азыр эсине учеттон чыгарып бересиңерби десек, чыгарып беребиз дейт анысында. Доверенность жазып беребиз дейт. Mercedes Benz E-класс 124-лүк кузов, универсал. 1989, объёму 3, дизель. Баасы 150 000 сом. Эсин байланыш номери.
Тико, Дау Тико. 1996 коробка механика, есть байланыш номер 700 38 81 66. Арка жагында көрсөтүп берген аракет жасайын. Так, салонда көрсөтүп коёлу. Эми 45 000 сом деп атасың, а? Тоготор жер канчага берип бересиң? Мен машина кеч каналынан биздин кардар чыгып калышы мүмкүн биздин каналдан. 40 бересиң бе? 35 кеч? Болобу? Болбойбу. 40 берип берем деп атат уктуңуздар.